Жалпыңыздарга ассалам алейкум. Машина Kg каналы өз видеолорун тартууну улантууда. Ош шаарында, Жапалак унаа базарынан. Кезек ушул орус унааларына келди. 26-март 2023-жыл. Кармап аткан орозоңуздар кабыл болсун. Так, баасы такталган унааларды көрсөтө беребиз. Могул жерде 07 турат. Бул жагында жерикпей жасаган экен, мынандай бийиктетип койгон жыгачтар. «Лада» деп жазылып турат. 2008, Россиядан жаңы алып келген окшойт. Ошондо канча? 300 000 сом дейт. Мына ушул 07, 300 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Мына ушундай көрүнүштө, жакшы. Уланта берели. Могул жерде дагы бир 07, 2010. Баасы канча болду, баасы? Баасы? 270 000 сом, кеми бар дейт. Силер канча деп атасың? 07, 270 000, 2010, 1.6. Кайсы берет? Болушу канча? 220. 220 000 ушул 07. Жет, ол башка номер. 2008. 78 менен. Бул башка номер дейт. Азыр реалдуу номерин айталы, канча? 78 менен. 778. 26 01 67. 26 01 67. Ушу 07-ни эме болсоңор да, айтылган номерге чалыңыздар. Ниваны көрсөтөйүн. Тайга, 2001, 1.7, 260 000 сом. Анан могул жерде 06 турат. 06 канадский вариант экен, 1996, 120 000 сом. Кандай, аксакал, канадский вариант окшойт, а? Жакшы, беш ступка, а? Жакшы, 120 000 сом ушул. Menga ham bitta Niva bersang deyatuvdi. 279 менен, 79. Yozdim, yozib oldim Niva deb. Патриот канча болуп атат экен? 750 000 сом, а? 750 000 сом дейт. УАЗ Патриот, 2017, кыйла бийик унаа да. Жабыкпы, а? Мына мындай кылып болуптур, мындай кылып көрсөтүп кое беребиз. Жакшы, жок, жабык экен, а? Болуптур, тим эле коер. Могу баасы жазылып турат 06-нын. 2001, 1.6, 150 000 сом. Так, бул ошондо Лада Виста деп коебу беле буларды? Иж, 2012, 1.6, 290 000 сом. Жакалар. Төрт эшиктүү Нива, 31, 21 31 модельде. Баасы жазылбаптыр. Так, баасын жазып коюшса болот эле. Өзү Жигули саткандар жакшы эле жазып турчу эле негизи. Могу транзит номердеги 07, 2011, 1.6, 250 000 сом. Бул 07, баасы жазылбаптыр. Эми ылдыйга карай жүрө берели дагы. ВАЗ 2106, 200 000 сом кеми бар дейт. 1998, 16. Ооба. Электропакет дейт го. Эси, азыр көрөлүчү. Так, ооба, чындыгында мынакей, азыр көрсөтүп коеюн. Мынакей, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөн. Могул капталдагы баскычтарды көрүп атсаңыздар. Анан центр замок дагы окшойт, а? Бир замок жок, өчүргөн бар да. А, өзү бар, а? Өзү бар дейт, иштебей калган деп атат. Так. Баасы канча болуп атат? 140. ВАЗ 2114. Россия транзитпи? Транзит экен. 2011. Боло турган баасы 140 миң. Машина кейжи. Так, биягында көрсөтүп коелучу. Бортовой панель, компьютер бар экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Мындай музыкалардын подиумдары дагы бар, жакшы. Анан подогрев барбы же жокпу? Бар. Бар, жакшы. Комплектация жакшы. Көрүп. Могу 07-ни көрсөтөйлүчү. Дискалары жакшынакай экен. Же бирөө эле дискасы? Жок, биякта. Биякта барбы? Ошентип койгула. Комплект бар дейт. 2000, машина KJ. 2011, 230 миң сом экен, а? Ошондо мына бардык комплект дөңгөлөктөр. Жайкы, кышкы дөңгөлөктөр менен бардыгын кошуп берем дейт ээси. Мына зимнийлери жапжаңы. Жок, мына кышкы, жайкылар деле жакшы эле эми, в принципе, бар. Аллага шүгүр. Кышкысы жапжаңы деп атат. Бул жерде дагы ретро машинаны көрүп коюңуздар. ГАЗ 21. 1964, мындай караганда 59 жыл болуп калыптыр буга. Так, ошондо 250 миң сом. Салонун бир көрсөтөйүн. Эми 60 жылга жакындап калган унаа дагы өзү негизи ушул убакытка келгенге деле рахмат десек деле болот. Бул номери деле алмашкан эмеспи, а? Жок, ошо союздук номери. Анакей, ушунусу кызык болуп атат мына. Базар Коргон. Жалал Абад, Базар Коргону, СССР убагындагы номери. Ушундай эле болчу экен да? Эй. Азыр өзүң эле жасап алсаң деле болот мындай да. Машалла. Жакшы. Барды накадыбы машина? Альхамдулилла. Жакшы. Болуптур, жакшы сатып алды, э? Анда көрдүңүздөр. Так, могу жерде 07-ни көрсөтөйүн. 2005, 16, 160 миң сом. 07 карбюраторбу? Инжектор. Инжекторбу? Жакшы. Инжектор экен, 2005. Бунун баасы жазылган эмес, УАЗ Шевроленин. Нива Шевроле дейм, кечиресиздер. Так, могу 07 газ, бензинде. Мындай кичине спортивный болуп тюнингтелген, эми көрүнүш. 180 миң сом. Дагы бул жакта дагы спортивный көрүп коюңуздар. Бамперлери башкача, стоптору башкача. Машина кейжи. Ассаламу алейкум, кандайсыңар, жигиттер? Бортовой компьютер бар экен, туманиктер бар. Айнектердин көтөргүчтөрү бар, электро музыканын подиуму, аватар деген аудио система да окшойт. Жакшы. Эми сабвуфер да бар да? Санфер жок. Жокпу? Неси? Усилитель. Усилители бар экен, аха. А, подогрев барбы? Подогрев бар экен. Бар, жакшы. Баасын канча деп атасыңар? 200 000 сом. Аха. 2006, 1.6. Мына көрүнүшүн карап коюңуздар. 200 000 сом, кеми бар дейт. Так, могу 06-ны көрсөтөйүн. 1990, 120 000 сом. Так, ол жакта дагы бир 09 көрсөтүп коеюнчу. Россия темир номеринде 2003, 1.5, 140 000 сом. Анан Нива Урбан. Мынакей, көрүнүшүн карап коюңуздар, көрүнүшүн. Урбан. 2015, 1.7, 600 000 сом. Жабык экен. Электро күзгүлөр, айнектердин электро көтөргүчтөрү бар, отуруштардын жылуутусу дагы бар экен. Менин оюмча, кондиционер да болуп калыш керек булардачы. Мындай жакшы көрүнбөй атат. Мына, жабык экен. Мына ушундай жакшы нота менен видеонун биз дагы жыйынтыктайбыз. Лайк басып, комментарий жазып койгонду дагы унутпаңыздар.